Студиябыздын коноктору Кыргыз Республикасынын президентинин ардак грамотасынын ээси Аскат Мусабеков жана маданияты мыктысы Миргүл Асаналиева келип отурушат. Анда биздин чыгармачыл инсандардын жакшы ыры менен эфирибизди улайлы. Көктөн көнөктөп жамгыр төккөн жадырап май айындай жашарып көңүл өскөн сезимдин айы ушул сен күткөн мен да күткөн май айы махаббатым маңдайга жазган бактым өзүңдөн тапкым гүлдөй өмүр арылат капа кайгым жашайлы ыргайланды жаштыктын жашылайдым май айы махаббатым маңдайга жазган бактым өзүңдөн өмүр улап өзүңдөн сүйүү таптым май айым топ турган жазга мен окшоп турам жамалы жашылырам жакшы ойду козгоп турган мезгилдин перзентине мен сени окшоштурам май айы махаббатым маңдайга жазган бактым сүрөп аргылым сүйүүсүн ар бир жаштын май айы менин бактым май айы махаббатым маңдайга жазган бактым сүрөп аргылымдарга сүйүүсүн ар бир жаштын май айы махаббатым май айы менин бактым Жаққа отырсаңыздар болады? Сый бөлмөбүзгө келгиле. Орун алыңыздар. Миргүл айым, Аскат мырза, жакыныраак отурсаңыздар болот. Азыркы чыгармадан мурун дагы жакшы видео клипиңиздер өттү. Мен оюмча акыркы эмгектердин бири болуш керек. Бул клиптин үзүндүсү социалдык тармакка чыккандан бери көптөгөн комментарийлерди, алкыш сөздөрдү топтоду. Ансыңар ошолордун ичинде сиздердин дагы бир өнөрүңүздөр, сүрөтчүлүк өнөрүңүздөр барбы деген суроолор көп болду. Негизи ушул клиптин максаты адамдардын бири-бирине кылган жылуу мамилеси, ошондой эле биз
ушу сүрөт өнөрүн даңтайлы деген максатта да койгонбуз. Ошон үчүн ал жерде сүрөт тарттык. Албетте буга бир тууган карындашым Айдай Мусабекова жардам берди. Себепчи болгон экен да. Себепчи болду, жардам бердик, баягы кеңешчи болду, консультант болду дегендей. Анан өзүбүз болсо колдон келишинче тарттык. Анан бизге жакты эмнегедир мындай кадимкидей эс алачу өткөнсүң сүрөт тартканда. Негизи эле бул сүрөтчүлүк дүйнө өзүнчө бир башкача дүйнө да. Ошон үчүн бизге аябай жакты. Миргүлгө да аябай жакты. Ошол сүрөттү клипте числосун коюп койдук. Ошону эми рамкага салып туруп үйгө илип коелу деп атабыз. Бул нерсе деген тарых болот, эстелик болот депчи. Ошол. Негизи сүрөт тартасыз. Сүрөт тартабыз эми. Өтө жакшы эмес, бирок мындай окуучу кезде сүрөт тартып, жанагы мектептеги конкурстарга катышчу элек. Анан негизи мындай негизи ар бир адам ырдайт ичинде, сүрөт тартат, өзүнүн дүйнөсүн чагылдырат. Ошондой эле ошол адамдар сыяктуу эле тартып койдук. Сиздин чумуңуз бар экен да, жакшы. Негизи эле мектепте биз ошо сүрөт сабагын, эмгек сабагын, анан дене тарбия сабагын көбүрөөк жакшы көрөсүң. Балалык кезде кийин эле анан калыптанып алсаң. Сиз айткандай жигитке жетимиштин ыраазы кылат эки азыр мындай айтып атпайбы? Аска менен Миргүлдүн эл билбеген таланттары да бар да. Мисалы үчүн бирөө эч кимге айтпайт, бирок үйдө тамакты жакшы жасайт. Мисалы эч кимге айтпайт, анча-мынча мык кагып баягы устачылыгы болот. Сиздерде ата көргөн оксонот, эне көргөн томурчат, тайылым көргөн көчбаш дейт деп атпайбы? Аска. Биз билбеген аскенин бир кандай биз барбы бир мындай? Өзүңүз эч кимге айтпай, бирок жасап койгон бир өнөрүңүз. Кандай өнөрлөрүм бар эле мен. Негизи мындай жумуш келгенде тандабай эле иштеп кетерем. Биз айылда чоңойдук да. Өткөндө бир чыгармачылык келди, укмуш машина оңдойт экен да. Темир тезекти укмуш кылат экен мисалы да. Бирок биз сахнада микрофон кармаган эле кишини тааныйбыз. Асхат мырзанын баягы багыт берейин. Өнөр боюнча мен фанаты катары айтайын, Асхат мырза көркөм окууну да мыкты окуйсуз. Ырларды көп ырчылар ырдайт, бирок ырларын кээ бир учурда унутуп калган учурлар болот да. Эми бул чындык. Бирок өзүнүн ырларын дагы ана мындай көркөм окуу, акындардын ырларын жатка айтып жүрөсүз. Жаңылбасам. Ооба. Ошол өнөрүм го дейм менчи. Ооба. Көп эле мындай үйдөн ар кандай нерсе болгондо жасап коебуз. Эми жигитке эмне тиешелүү болсо ошонун баарын эле. Мык кагып лампочка алмаштырып. Ооба. Жакшы. Көркөм окуу деп калдык, бир куплет анда акындардын ырынан. Акындардын ырларынан Өзүңүзгө жаккан, же Миргүл айымга арнаган балким. Ар мезгилге жооп кылар келет күн. Мен жаштыкка мындай бир кат жөнөттүм. Бар бол жаштык. Жаша жаштык, күй жаштык. Шаң бол жаштык, таң бол жаштык, сүй жаштык. Өмүрүмдө сага наалат дебесмин. Деген менен көрүп турам көздөрүн. Балекет бир мезгил деген электин. Жаштык сага аттың арман дебеским. Алды артыңды аңдап бүтө элекмин. Ошон үчүн дале жашмын, дале болом жаш. Оюнуңа таакыр гана элекмин. Чоочутасың өтө кургак отундай. Күйүп жанып мен дошого себепмин. Сага жаштык азырынча бүтүм жок. Ыраазы да, нааразы да эмесмин. Элмирбек. Баракалда. Миргүл айым кандай жооп бересиз? Мен эми ырларды мынчалык айта албасам керек, мынчалык көркөмдөп баягы үйдөн эме окуп калам. Бирок мынчалык көркөмдөп айтыш үчүн дагы өзүнчө бир. Бирок мен жакшы угам деп койбойсузбу? Ооба, жакшы угам мен. Анан айтып аткан ырларын кээде угуп атып эле кулагыма сиңип калат, жаттап алам, анан кээ бир жерден адашып кеткенде сен экөөбүз деп коесуң. Такалган жерлерин оңдоп коюп, же эстетип коюп. Жакшы. Айткан сөз акыл болсо, оккан кулак макул болот деп, э? Чыгармачылыкка айтып келсек, Миргүл айым айтсаңыз, сиз байкашымча ушул өзүңүздүн дагы дуэттен да бөлөк аткаруңуздагы чыгармаларды даярдап жүрөсүз. Жакында ушул Нурак Абдрахмановдун өмүрлүк жарга деген ырды иштеп чыктыңыз. Ушул чыгарма жөнүндө айтып берсеңиз. Бул өмүрлүк жарга чыгармасы Обону Нурак Атабызга таандык. Сөзүн жазган Аманбүбү апа, Нурак Атабыздын жубайы. Ошол ырды мен
эми мурун эле угуп жүрчүбүз, бирок эмнегедир ушул учурда аябай ырдагым келди, сөзүнүн мааниси, маңызы, анан обону дагы Төп келди. бири-бирине төп келет да. Убакыт чукул калып туруп Миргүл сөздөн ишке өтөт окшойбуз. Сахнада. Анда ырдап беришип Эң сонун болот, эң сонун болот. Биз коштоп турабыз жактан кубаттап. Аске келиңиз, анда биз колдоп туралы Миргүлдү. Сиздердин урматыңыздарга Миргүл Асаналиева, бардык бизди көрүп аткан замананын көрүүчүлөрүнө арнап бардап берсин. Сүрдөп турган сезими бүрдөп турган адам бар ыйык мага бек мага атынан айта албаган кайтарбаган көл болуп чайып албаган адам бар аздектечү өзүнү байкалбаган алмага Кудай кошкон өмүрлүк жар ал балким бирөөгө кор бирөөгө зар келген бул өмүрдө болбосунчу адашып ак сүйүүдөн жаңылгандар махаббат меримине өмүрдү бөлөп турган турмуштун ойго кайгы жолдорунда тоо болуп жөлөп турган алмага Кудай кошкон өмүрлүк жар ал балким бирөөгө кор бирөөгө зар бактылуу жашаш үчүн бул өмүрдө бар болсун балдар жана чын сүйгөн жар ал сизге Кудай кошкон өмүрлүк жар ал балким бирөөгө кор бирөөгө зар бактылуу болуш үчүн жаныбызда бар болсун ак сүйүүсүн арнаган жар бар болсун ак сүйүүсүн арнаган жар Рахмат Миргүл, бар болуңуз. Учурдан пайдаланып келинчегиме салам айтам. Бар болуңуздар, сиздер менен коштошобуз. Саламатта калыңыздар. Аман болуңуздар.